بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Bugünkü sabahımızın teması hurmatlı cemaat. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadisinin iziminin. Yoksa peygamberimizin hadisinin atalışındakı da öyle. Kışkı orozu oğoy olucu degen tema. Же болбоса кышкы ибадаттар оңой табылган олжо сыяктуу. Бүгүнкү тема ушундай болсун. Анда сөз башынан болсун. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллам мындай дейт. Ас-саума фи ш-шита аль-ганиматул барида. Кышкы тутулган, кыш мезгилдеги тутулган орозо оңой болтоң, жеңил желпи, салкын олжо сыяктуу. Чындап эле ушундай. Кыштын күндүзгү күнүндөгү ким орозо тутам дей турган болсо, ал суусап курсагы ачканга чейин ифтарга жетип барышы анык нерсе. Ифтар кылгандан кийин сохорго турганга чейинки убакыт бир кыйла эле бар. Ошон үчүн аксакалдар айтат экен, саратанда, ысык мезгилде канча убакыт калды десе, дагы кыштын бир күнү бар деп. Анткени кыска убакыт да кыштын күнү. Умар ибн ал-Хаттаб радиаллаху тааля анху: «Аш-шита ганиматул абидин». Кыш мезгили бул чыныгы ибадат кылам дегендердин олжолуу күндүзгү күнү. Ким ушул орозо тутуп алайын, жакшы иштер жасап алайын дей турган болсо, ушул кышта башташ керек. Кыштын күндүзгү күнү орозо туткан адам утат. Кээ бир адам каза орозолорун тутат. Кээ бир адам жөн эле ушул кыш ичи эле орозо тутайынчы десе, демек ал үчүн дагы эң мыкты оңой олжо табылга. Ибн Раджаб рахимахуллах мындай дейт: «Иннама кана шита рабиуль муъмин». Анагында бул ызгардуу кыш мезгили өзү чыныгы муъмин адамдын жаз айы сыяктуу. Жазда кандай рахаттанат. Көз жоосун алган мыкты көктөм, бакта сайраган булбул үнү, жүрөктү элжиреткен сыяктуу эле кыш мезгили булбул болбогону менен, көктөм көрүнбөгөнү менен, ибадат менен анын жүрөгү кадимкидей салат. Ярта фи басатин ат-таат. Эмнеге кыш мезгили муъмин адамдын жаз айы сыяктуу? Анткени ал ибадаттардын багында гана сайрандайт. Ибадаттардын багында сайрандайт. Ва ясрах фи маядин аль-ибадат. Ибадаттардын эс алуучу паркы деп коёт. Багы көктөмүндө гана. Ва юназзих калбуху фи риядил аамал. Муъмин адам өзүнүн жүрөгүн чыныгы ибадаттардын көптүгү менен тазалай алат. Яхья ибн Маат: «Ал-лейл тавил, фала туқассируху би манамик, вал-ислам нахи, фала туданнисху би афамик». Кыштын түнү чындап эле узун. Аны уйкуң менен кыскартып салба. Ибадат менен өткөр. Ислам деген ал өтө таза. Кээ бирлер айтат го, исламдын жакшы жагын айт деп. Исламда өзү жаман жак жок. Ислам жөнүндө түшүгүнү жоктор айтат муну. Исламдын жакшы жагын айт деп. Ислам өзү өтө тунук, өтө таза. Аны күнөөлөрүң менен кирдетип салба. Хасан аль-Басри айтат: «Ниъма заманул муъмин аш-шита, лейлуху тавил якуму ва нахаруху касыр ясуму». Муъмин адамдын жашоосунда туш келген кыш мезгили кандай гана сонун, анын бактысына келип калган мыкты учур. Анткени түнү узун болуп, тахаджудка туруп-туруп рахаттанып окуп алат, күндүзгү күнү кыска, анда орозону каалашынча тутуп алат. Ошон үчүн Убайд ибн Умайр, Аллах аны өз мээримин алсын: «Иде жа ашита», кыш мезгили кирип калганда, ал: «Я ахлил Куран», эй Куран ээлери, эй Куранды ачып окуй ала тургандар, «Таала лейлукум ли караатикум факрау». Түнкү, кыштын түнү Куранды тилават кылып, такрар кылып, кайталап окушуңар үчүн узун болуп калды. Эми узун түндү Куран менен таң аттыргыла. «Ва касру ан-нахар ли сиямикум фасуму». Мына күндүзгү күнү кыска, демек пайдаланып орозосунда тутуп койгула.
Субханаллах. Не деген мықты ай. Ошон үчүн Расулуллах саллаллаху алейхи ва салламдан Абу Хурайра риваят кылып атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам мындай деди. Ала адуллукум. Ала адуллукум ала ма ямху Аллаху бихил хатая ва йарфа бихил даражат. Мен силерге бир нерсе үйрөтөйүнбү? Деди пайгамбар. Мен силерге бир нерсе үйрөтөйүнбү? Мен үйрөткөн нерсе менен Аллах Таала күнөөңөрдү жууп таштайт, тазалап. Бештеги даражаңарды болуп көрбөгөндөй көтөрөт. Биринчиси исбегул уду алал макари. Өтө татаал күндөрдө, татаал түндөрдө дааратты чала албай толук алуу. Татаал деген суук күндөрдө. Суук күндөрдө. Таратты чала эмес, толук алууңар менен күнөөңөр кечирилип, бештеги даражаңар көтөрүлөт. Экинчиси кесратул хута илал масажид. Кандай болбосун мечитке кадамдарды көбүрөөк таштай берүү өзү ушул күнөөнү жууп даражаны көтөрө турган нерсе. Үчүнчүсү кайсыл десе, вантидару салах баада салах фазаликумур рибат фазаликумур рибат. Намаз окуп бүткөндөн кийин экинчи намазды дагы ушул жамаат менен ушул ошос сыяктуу мечитте же ушул жерде окуп алсам экен деген жүрөгүндөгү ушу намазга болгон суктануу, күтүү, сагынуу эле тура турган болсо, анда ушул нерсе бейиштеги даражаңызды көтөрүп, күнөөңүздү кечирет, деди пайгамбар. Ан-нашита амруху ажиб. Кыш өзү бир таң калыштуу мезгил. Чындап эле кыштын түнү менен күндүзгүсүн айырмалап жашай билген адамга. Анткени Аллах Таала астагфирулла. Кану калилан минал лейли ма яжун. Садакаллаху алазим. Керек болсо алар узун түндөрдү дагы уйкусуз өткөргөн. Керек болсо алар узун түндөрдү да уйкусуз ибадат менен өткөргөн. Кимдер алар? Алар чыныгы ибадатчылар, сиздер. Ва мимма юдхилул жаннату бисалам. Йадхулул жаннату бисалам. Ас-салах биллейл ваннас ниям. Бешке тынч эсен аман кирген инсан ким ал десе, адамдар кош коңурук тартып уктап атканда түнү эч кимге билгизбей купия Аллах менен сырдашып намаз окугандар. Мына ошондой учур келди азыр. Кыштын түнкү учурун бизге чейинки салафу салихиндер, пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам, сахабалар, табииндер, табиу табииндер, муштахиддер ушунчалык суктануу менен күтүшкөн экен, биз орозону күткөндөй. Биз ыйык рамазан айды күткөндөй. Караңыз. Салафу салихиндерден, табииндерден бирөөсү өлүм төшөгүнө жатып ооруп калды. Улам эле көзүнөн жашын көлдөтүп ыйлап жанындагыларды таң калдырды. Ага туугандардын бирөөсү атаджа мин алмаут ва табки, өлүмдөн коркуп ыйлап атасызбы деди. Факал мали ла абки, жок мен өлүмдөн коркуп ыйлабайм. Жок, өлүмдөн коркуп ыйлаган жокмун. Кантип ыйлабайын? Кантип ыйлабайын? Ыйлашым керек да сөздүрдү. А эмнеге ыйлап атасыз? Валлахи ма абики жазан мин алмаут, өлүмдөн коркуп ыйлаган жерим жок. Аллахтын аты менен ант ичип айтам. Вала харсан ала дунияком, ушу дүйнөдө дагы жашасам экен деп ыйлап аткан жерим жок. Валакинни, бирок менин абики ала дамаил хаважир ва киям лейли шита, ысык мий кайнаткан саратандын күндүзгү күнүндө таңдай катып эрин кургап туткандагы орозону сагынып, кыштын узун түндөрүндөгү тахаджуд менен Куран тилават кылганымды сагынып ыйлап атам деген. Субханаллах. Ошондой күн, ошондой түндөр өтүп кетти. Кайсы биринде орозо тутпай, кайсы биринде тахаджудка турбай калдым экен деп ыйлап атам деп атат. Биз бу ошогон түндөрдүн көпчүлүгүн уйку менен өткөрүп атабыз да. WhatsApp, Facebook, Twitter, Одноклассник, YouTube менен өткөрүп атабыз да биз. Кудай сактасын. Умар ибн Хаттаб радиаллаху тааля анху кыш кирген мезгилде досторун, кошуналарын, үй бүлөсүн таахадахум жоктоп аларга кабар жазып, катабалахум бил васия, аларга насаат жазат эле.
Инна шита кад хадар. Кыш келип калды. Оо, жакшылар, кыш келип калды. Ва хуа аду. Бирок билип кой, кыш кээ бир адамдарга душман сыяктуу эле келет. Анткени үйдүн бир чекесин жылытам деп от жагышы мүмкүн. Бир чекесин жылытам деп печкесин сайышы мүмкүн. Унутуп калып өрттөнүп кетет. Оба, ошон үчүн өкмөттөгү кышка камылганарды көргүлө деп атпайбы? Фатаахабу леху. Кышка камылга кылгыла даярдыңарды көргүлө деп Хазрат Умар. Мен ас-соф валь-хифаф валь-жаварб. Хазрат Умар ошол мезгил айткан. Жүн кийимиңерди, байпактардын калыңын, маасылардын калыңын кийгиле деп атат. Хазрат Умар. Кыштын кириши жеңил болгон менен кээ учурда анын чыгышы оор болуп калат. Эми Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллам мындай деди. Иштекетин нар иля раббиха факалат. Тозок Аллахка арызданды. Тозок биз коркуп, сестенип, Кудайдан сактоо сурап, дайым 5 вакыт намаз жана башка жакшылыгыбызды жасап, ушу менен колкоп болуп тозоктон сактанып калайын деп аткандагы тозок Аллах Таалага арызданды. Калат мындай деди. Я Раб, экеле бади бада. Катуу ысыгандыгымдан өзүмдү өзүм жей баштадым. Өзүмдү өзүм өрттөй баштадым. Куйкалап атам. Фаадин леху бинафасайн. Аллах Таала тозокко мейли. Эки жолу бир дем алып өзүңдүн бугуңду, ысыгыңды, ызгарыңды чыгарып ал деди. Нафасун фи шита ва нафасун фи сайф. Бир дем алышы кышта, бир дем алышы жайкы саратанда. Фа хуа ашадду ма тажидуна мин ал-хар. Саратандын мээ кайнаткан аптаптуу күндүзгү күндөгү ысык ал эмне үчүн катуу ысык? Эмне үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам жайкы саратанда бешимди бир аз кечиктирүүрөөк окугула мустахаб болот дегени? Тозок дем алган учурдагы катуу ысыкты окуп калбагыла. Бир аз салкындатып окугула. Ва ашадду ма тажидуна мин аз-замхарир. Экинчиси кышта, кыштын ызгар, биз чилде дейбиз. Кулак мурунду кескен аяз, суук, тоң. Ошол учурда дагы бир дем алат ал. Бул дегени кайсы бир инсан бул дүйнөдө адашып, жасаган күнөөсүнө кечирим сурабай, Аллах Таалага таат, ибадат кылбай өлүп кала турган болсо, Аллах аны тозоктун же ысыгына, же суугуна салып азаптайт деген түшүнүк. Сүйүктүү бир тууган, кыш, чынын айтканда кыш анча мынча эркектен намыстуу. Чын, анча мынча эркектен кыш намыстуу. Ашита аксар ружуля мин бади дукор. Чынын айтканда кыш анча мынча эркектин алдында чыныгы эркектигин көрсөтүп коет. Кыш. Лианнаху саюжбиру ниса аля любсил мастур. Анткени кыш ачык чачык жүргөн аялдарды ороп, калың, узун кийингенге өзү эле мажбурлап коет. Кышты жаман көрбөгүлө. Кыш киргенде аялым жамынып атат. Кошунанын аялы жабынат, буюрса жабынат, көрбө, көрөйүн анан сен ошондо. Кышта ачынып жүрчү. Үшүгүрүп кетпейби ачынып жүрсө? Ошон үчүн кыштай болгула. Кыш ал ызгар болгону менен чын айтканда пайгамбар айткандай, чыныгы муминдин оңой олжосу жана рахаттан ибадат кылган жаз айы. Кыш мезгил ал мусулман момин эркектердин көзүн сактап кала турган мыкты ай. Анткени аялдар жабынат дагы көзүбүз кыйла аураттан алыс болуп сакталып калат. Кыш, кышкы мезгил мусулман эркек момин эркектердин ибадатынын дуасынын бирөөсү дагы кайтарылбай кабыл боло турган ай. Анткени көзү аураттан тосук болгон эркектин дуасы менен намазы ибадаты бат кабыл болот. Кышыңар берекелүү куттуу болсун. Ибадаттар кабыл болсун. Түнкү ибадаттар, түнкү убакытты тахаджуд менен, күндүзгү күндү
Orozu menen ötkörüge Allah Taala özü bizge jardam bersin. Amin. Allahumma innaka afuun kerim tuhibbul afwa fa'fu anna ya rahima bi rahmetika ya arhamar. Allahu ekber. Esselamu aleykum.